Депутаттар жарандарга кам көрүмүш этип айыппулдардын өлчөмүн көбөйтүп жатышат. Жаңы өзгөртүүлөрдү камтыган долбоордун негиздемесинде тамеки чегүүнүн зыяны, кандай ооруларга алып келет жана андан көз жумгандардын статистикасы жазылган. А бирок киргизилип жаткан өзгөртүүлөр көбүнесе каржы маселесине байланыштуу. Жаңы мыйзам долбоору менен эл өкүлдөрү айыппулдар тизмесине 9-чу категорияны кошууну сунуштап жатышат. Буга чейин эң чоңу 8-чи, жөнөкөй адамдарга 17500 жана юридикалык жакка 55000 сом болчу. Ал эми көтөрүлүп жаткан жаңы демилгенин арты менен айыппулдар бир топ эле көбөйөт. 20000 жарандарга жана 100000 уюмдар үчүн. Мындай асман чапчыган каражат эмне үчүн алынат? Кененирээк токтолсок. Тамеки чегүү үчүн керектелүүчү буюмдарды жана никотин камтылган заттарды жарнамалоо. Эгер мыйзам кабыл алынса, анда токтотулат. Эгер мекеменин ичинде тамеки чегүүгө болбойт деген тактачалар илинбесе, жетекчилик айыппулга жыгылат. Тыюу салынган жерге тамекинин гүлүн түшүргүч коюлуп калса, же бирөө жарым электрондук тамекисин, насфайын унутуп калса да мыйзам алдыда жооп берет. Ооба, кальян вейпта тизменин ичинде. Аларды жарнамалоодо болбойт, андыктан роликтерди тартуу, баннерлерди илүү жана социалдык тармактарга жарнамалык билдирүүлөрдү киргизүүгө болбойт. Айнек көккө чылым, кальян же вейптин жабдууларын, дегеле никотинди колдонуу үчүн керектелүүчү буюмдарды коюуга болбойт. Эгер дал ушундай кылыгы менен жөнөкөй жаран кармалса 20000, юридикалык жак болсо 100000 сом төлөйт. Эгер көнүмүш адат менен же билбестиктен тыюу салынган жерде тамеки чегип, түтөтүп же насвай колдонсо 5500 сомго жыгылат. Ошондой эле жогоруда айтылган зыяндуу заттарды же буюмдарды жашы жете элек өспүрүмдөргө сатууга болбойт. Эми бул нерсе буга чейин эле бар эле, бирок бул ирет ага болгон айыптын суммасы өсөт. Сатуучунун капчыгы 10000 сомго, дүкөндүкү 100000 сомго жукарат. Кызык башкада, эгер 18ге чыга элек бала тамеки сатып алса, дүкөн гана эмес, баланын ата-энеси да жоопкерчиликке тартылат. Бир кутуча чылымдын айынан ата-эне 20000 сом айыппул төлөп берет. Андыктан балдарыңызды катуураак көзөмөлгө алыңыздар. Мыйзам долбоору азырынча жогорку кеңештин кароосунда, колдоого алынабы же жокпу азырынча белгисиз. Айгүл Дайырбек кызы, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы.